Ассаламу алейкум, Каракол шаары, бул Каракол Лайф, Ривер Парк. Анан дагы бир өкүнүчтүү силерге көрсөтүп койчу нерсе. Мына биздин беседкабыз. Биякта «Не курить» деп жазылып турат. Анан бияка бир акмак колун сыңгырлар биздин мына күйгүзүп, өрттөшүп, бияктын баарын жазгылашып, буту менен чыгышып, мындай маданияты өлүп калган кишилер жасап кетиптир да. Анан элдер, ушундай окуяларды көрүп атсаңар, мындай пресекать этип, тыйып тургулачы, сураныч. Силердин шаарга салымыңар, карагылачы, бүт мына. Эми муну жасаш үчүн мына эки тактай, үч тактай алмаштырыш керек. Краска кетет, нерв кетет. Ушундай жакшынакай жасалган нерселерди эмнеге талкалайбыз биз? Жаштар, силерге эскертүү: камералар коюлат, кире бериште камералар бар. Кийин өзүңөр эле уят болуп каласыңар. Очойто айыбын төлөйсүңөр. Анан мен Тик Токко кайра кайра бетиңерди чыгарып турам. Мына ушул балдар вандалдар, вандализмдер деп. Ошол себептен мындайга барбагыла, достор. Силер дагы бдительныйраак болгулачы, урматтуу жашоочулар. Ушундай бир туура эмес, терс таасир нерселерди көрсөңөр, барып айтып, токтотуп койсоңор дагы силердин салымыңар болот.